Канадада машина айдаганда сөзсүз түрдө чоң курч бычак салып жүрүш керек экен. Өткөн жума тоого барганда жолдон 20дан ашык элик көрдүк. Ар 2-3 километр сайын жолго чуркап чыгып жатышты. Башында сүйүнүп бардыгын видеого тартып аттык эле, аягында тажап даже карабай калдык. Арасынан бирөөсү даже жолдун боюнда өлүп жатыптыр. Көрсө, Канадада машина менен жапайы жаныбарды сүзүп алсаң, эч кандай штраф төлөбөйт экенсиң. Тескерисинче, атайын бир номерге чалсаң, рахмат, ушу бизге чалып кабар бергениңиз үчүн деп, алар келип жолдун боюнан алып кетишет экен. Бирок эң кызыгы, ошол телефондогуларга бул электи мен сүзүп алдым, үйгө алып кетсем болобу деп сурасаң, болгону $10 төлөп, ошол электин тушасын үйүңө алып кетсең болот экен. А машинаңды болсо страховая компания полностью оңдоп берет. Ошо, мен азыр катуу ойлонуп аткан учурум. Магазинге барып, уйдун этин килограммын $30 алганым турабы, же $10 полный бир эликти барып сүзүп келе алганым турабы? Кандай дейсиңер?